Çındığında COVID-19 bu jalpı dünya yüzündeki bugünkü 5 milyondan aşık elden oru atkanı onun bardığı. Bu öte bunday dünya yüzündeki orlardan biri de eseptesek bulut. Bunu bizim memleketin içine gelgeni bizde baştan başta birlik taraftan katuğu çektörlerde girizgeni bu en doğru oldu. Sebep degende bu ordu o sol katuğu tertipine çektörmene kadar cengse olurdu. Bunun sebebi ne de yani çektörünün buna 2 aydan aşık çıktı oldu. 2 aydan aşık çektörünü tüzden tüz her bir adamın yaşa oturmuşuna, memleketin ekonomisine ayavay çoğun zalakası değildi. Anı bir gana biz demez. Kevir ülkelerde mesela İtalya'da, İspanya'da, Fransa'da turmuş toktop kaldı desek de olur. Alcır'daki alarga aranda bizden aldın ala katı çektiği girgizip bürok. Ben o şol EKM Uru'nun aytkan, Sın Pikrim'de aytkamın. Bizden sresti mamlekettik malumat borborları. O şol KTRK'nın, Cana Başkan'ın. Uşudan bir nesi oylop tappaylı dünya yüzünde bolu atkan, oşulordun jasa atkan, güreşu atkan, ıkmaların, oşul yerde açık aykın görsöt tursa, el görak düşünmökte. Birok, mamleket başkanlığı, buna Kazakistan'a akşap, bizden Özbekistan, Rusya'da gıdaylı, oşul çektörlerde girgizgenden giyip, buna 2 aydan aşkandan giyip, kandaydır bir kontrolde karmağında bunu çektörün vardığın eldin talağı dağı katı oldu. O şu an neyizinde çektörü de alıp koydu. Çektörü de alğandan geyin bir gana talap bolcu her bir adam buğa cevapkerçilik de karap her bir adam özünün den soluğu için cevapkerçilik de karap o sol çektörünü alıp mamleket taraftan alıp salganda da ereceğinin barında atkarış gerekiyle tileke karşı anday bolgon yok. Sebep degen de bunu özünüz aytkanda, ben misalı o şol karantinde, karantinin altında çetolku var, o şol yerde kalıp, karmalıp kalıp gelip aldım, Kudaga şükür. Gelip bu yerden karantinden ötüp degende. Birok al yerde eldin ba tertip tüylügü de. Eğer de maska giyiş gerek bolsa maska, pırçatka tanış bolsa pırçatka, 3 metre jakında baş bolsa jakında bayt. Boldu. Bu eldin bardığı atkarat. Ana atkarmaganda jaman gözü menen karaşat, kandaydır bir sın pikir aytat. Al emi Kırgızstan'a gelgenden kiyin maska tağınıp bir jerge barsan, maskası çok jüret, özün uyalgandai bolasın da, emne bul maska tağınıp aldı dep. Ошол эрежени сактабаганын негизинде бүгүнкү күндөгү мына жай абалында сиз айткандай сарата мезгилинде 205ке чейин чыгып кетти кечеки күнү. Бул аябай кооптуу нерсе. Азыр кайрадан ограничение киргизсе элдин жашоо турмуштагы кыйыныраак да. Муну мамлекет түшүнүп турат. Бир гана биз эмес, ошол эле коңшулаш мамлекет Казакстан жана башкалар да түшүнүп атат бардыгы. Эми биз муну жеңиш үчүн мамлекет тарабынан жаңкы элдер бири-бири менен жыш мамиле жасай турган жерлерди чектөөнү киргизиш керек. Себеп дегенде ансыз бул таркай берет да, без симптом деп атпайбы? Бүгүнкү күндө үйүндө ооруп жаткандар аябай көп. Анализ тапшырбай үйүндө дарыланып аткан аябай көп. Эми сөзсүз түрдө эле баягы кандайдыр бир Кудайым сактасын катуу бир кээбирлер ушул оорунун негизинде эгерде аркы дүйнөгө кетип калса ошондо гана чектөө киргизиш керекпи деген маселе да туулуп атат да. Муну ар бирибиз өз жүрөгүбүз менен өзүбүздүн ден соолук, бала чакабыздын, элибиздин ден соолугун ойлосок ар бирибиз буга аябай жооптуу мамиле жасашыбыз керек да. Ансыз биз жеңе албайбыз. Карантинди киргизгенде элдин бардыгы бийликке нааразычылыгын билдирди. Эмне үчүн жаап койду, биз жашоо токтоп калды жана башка. Анын бардыгы ушул элдин ден соолугу үчүн болгон күрөш болчу. Ал эми ошол нааразычылык күчөгөндөн кийин карантинди жоюп салды, чрезвычайное положениени алгандан кийин бүгүн коомчулук көрдү дагы, тартипти өзү бузганын көрүп атат да, коомчулук өзүн өзү тарбиялап өттү да. Ошон үчүн бийликтен элдин ден соолугунан кымбат эчтеке жок. Бийлик бүгүнкү күндө элдин жыш жүргөн жерине ограничениени киргизип коркпой киргизиш керек. Себеп дегенде эртең
Кудайым сактасын, эгер де миң деген оорукчам болуп кетсе, бул кыйын болуп калат. Элдин кээ бирке тилине күчү жетпеген ушул сарэсепчилер жана башкалардын алардын айтканына көңүл бурбай, элдин ден соолугу үчүн ограничение сөзсүз киришке базарлар жабыш керек. Кайсы жерден эпидемия чыкты жабыш керек. Себептен алыс болбойт. Общественный транспортты мисалы маршрутканын ичинде телевидениеден көрсөтүп атпы. Водительдер да айтып атат, мен кантип ограничение кылам деп. Ал окшондору токтотуш керек. Эгер де эрежени бузса бардык жерге, бул бардык кафе болобу, ресторан болобу жана башканы эгер эрежени сактабаса, алардын баарын жаап штраф айтыш керек. Ансыз күрөш кыйын болуп калат. Бул орнун эң мындай коркунучтуусу бул баягы кээ бирки айтып атпайбы, кадимкидей эле кирип экен, кичине кыйынчарак өтөт экен деп. Бул эң коркунучтуусу, эгерде жалпы мындай элге жугуу көбөйүп кетсе, экинчи стадиясына өтүп кетсе мына өпкөсүнө, анда биздин больницадагы реанимация же болбосо ошолорду жанкы демалдыруу, булардын баардыгы жетишсиз. Больницадагы месталар жетишсиз болуп калат. Эң кыйыны ошол, страшный ошол. Себептен аны жеткизбөө үчүн биз ар бирибиз мындай жоопкерчиликти алып, анализди тапшырышыбыз керек. Эгерде симптом болсо, барып тапшырып, ким менен контакт болду, ошонун баарын жаап жашырбай айтышыбыз керек. Канчалык жаап жашырсак, ошончолук өзүбүзгө кыйын болуп калат. Мамлекеттин, мисалы, биздин бүт больницаны которгондо дагы анчалык эгерде миң деп кетсе, больницанын бардыгын ушуга которгондо да места жетпей калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мен кечээ окуп атам, өкмөт тараптан эгерде оорулар саны аябай күчөп кетсе, анан катуу оорулар көбөйсө деп туруп, стационарный месталар даярдап атат, бул эң туура нерсе. Ошону гана даярдаш керек. Керек болсо палаточный больницада жасаш керек. Башкаларга жок. Бекеринен Россия Федерациясы аларда мүмкүнчүлүгү бар экен, акчасы бар экен, бардык областтарга, жок дегенде чоң-чоң шаарларга, округтарга больницаны курду да, бул тез курулган больницаны курду. Ал больницалар ушул COVID-19 менен эгерде эпидемия катуу күчөп кетсе, элди сактап калганга мүмкүнчүлүк болот деп. А бизде бул коркунуч бар, себеп дегенде биз андай мүмкүнчүлүгүбүз жок биринчиден. Экинчиден бүгүнкү мамлекеттин жасап атканы, ошо палаточный городок больница жасап атканы, бул андан башка выход жок да. Ошон үчүн мен айткым келет, ар бир жаран буга аябай мындай серьёзный мамиле жасаш керек. Симптом болдубу, барып сөзсүз түрдө анализди уялбастан, тартынбастан тапшырып, анан контактты азайтыш керек. Эң биринчиден бул COVID-19 кесепети экономикага аябай катуу тийди. Азыркы биринчи 6 айлыкта эле 30 миллиардга чейин акча түшпөй калды. Бюджетке түшпөй калды. Ал түшпөгөндөн кийин бардык социалдык төлөмдөр болобу жана башкалар, башка төлөмдөрдүн бардыгы чектөө кирип калат да. Бул положениядан чыгыш үчүн мына мен ойлойм, президенттин түздөн түз финансылык институттар менен сүйлөшүп акча алып атканы бул эң туура. Себеп дегенде дүйнөлүк финансылык институттар гана бизге кайсы жерде мүчө болсок ошол эле Международный валютный фонд, Дүйнөлүк банк, Азиялык банк, Европейский банк ушулардан алган, алардын жанкы пайызы, үстөмдүк пайызы эң арзан болот дагы биздин буга чейин алып жүргөн ошо кредиттердин деңгээлинде гана болот да. Эң туура, башка бизде ала турган источник жок. Менин билишимче бүгүнкү күндө МВФтен 240 миллиондон ашык долларга келишим түзүлдү. Андан кийин Азиялык банк жана башка деп туруп, примерный болжол менен алган, эсеп менен алганда жылдын аягына чейин где-то 500-600 миллион доллардык биздин бюджетте ушу COVID-19 кесепетине тартыштык болот. Ал тартыштыкты дүйнөлүк финансылык институттардан алгандан кийин мен өткөндө дагы өз ой пикирим айтып атам, экономист катары бүгүнкү күндөгү быйылкы жылы
işgerlerdi, küçük cana çoğun işgerlerdi. Buna turistik sezon, Issyk-Kölde tur operatörlerdi, oşol kavlalgan pansiyonatların bardığın bayıl kızılı salıktan boşaltış gerek. Bunu geçengitmeş gerek de. Sebep degen de biz oşol bayılkı bücetke tüşötürgan akçanı tışkı tıştan taptık. Bücetke bayağı soru atışmaya var. Ağın hükümette toluk düşündürme vermeyen için elin arasında söz bulmadı. Çet ölküden gelgen akça kayakı getti. Kim cevaldı? Al akçanın bardığı bücettin tartıştığın cavuş için geldi. Bücetti toluk taş için. Rast oşol gelgenden ki 500-600 milyon eger dolar tapkandan ki bu yılkı çöğütürgen salıklar tüşböy. Anı kıynap salık tölü degen de tok tutturup birinci yan oraçayın salıktan boşaltış gerek. Sebep degen de oşol salıktan boşotsok, birinci yanorga çeyin kiçi işkerler, çoğun işkerler, cana başkalar kandaydır bir hareketli casaytdağı jok degende emdigi jılkı salık tölömü alar üçün kiçine cengil bulat. Eğer de salıktan boşotpa kıdayı versek, bulardın göğü bankrot buluşu mümkün. İş aylası jok, cumuşçularda kıskartışı mümkün. Anan tölöy albay, karzı ösüşü mümkün. Ağa mıyzamğa layık misali salık inspeksiyası jana başkalar jaqı peniya штрафны санкция кылбай койбогонго алардын укугу жок. Алар аны жасайт. Бул деген баягы геометрический прогресс менен кете берет да. Ошон үчүн коркпой туруп муну бошотуш керек. Мисалы Ысык Көлдү быйылкы жылы толук кандай бошотуш керек. Бүт ошол пансионат болобу, эмне болобу салыктан бошотуп sebep дегенде негизги Ысык Көлдө эгерде ушу жайкы сезонду, эс алуу сезонун сактап калабыз десек, негизги эс ала турган бул өзүбүздүн гана эл болуп калат. Казакстандан, Россиядан жылдагыдай келиш, бул келиш деген үмүт жок да. Ошон үчүн аларга да айтыш керек, эсле мамлекет силер салыктан бошоткондон кийин алардын путевкасынын баасы дагы ошол көлөмгө азайыш керек да. Bizdin eldin bardı katmanına yasalığa mümkünçülük tüşü gerek. Bu degen oşol ekonomikanı kiçinekeye olsa dağı övelge olup kötörüp katıttı. Bu birincisi. İkincisi hazır negizgi salık tüşkön. Bu kaçaya misalı tamajdan tüşkön, çet ülkeden gelgen tüşkönlerden bardığın analizde casay turgan uçur geldi. Hança biz import bol atkan. Bunu taktay turgan az mümkünçülük bolup atattı. Raz, buna moğunday bolup, Kuday saktasın, dağı uşunda kokus krizis bolup, granisalar javulup kalsa, bizdin elge gerektü turmuş nötkörü turgan tavarlardan kança payızı çet ölküden gelip atat, gelmeye kalsa, biz emniyeni bu yerde çıkarışımız gerek. Uşunla paydası degeniniz, uşunu analiz kılıp, bugün de biz кичинеке завод фабрикаларды ошо ишкерлерге кредитти берип ошол дефицит товар болгон нерсени биз өзүбүздөн чыгарганга карай турган пайдасы ушул убакыт болду да. Себеп дегенде мынакей бир эле моментте дүйнө жүзү боюнча күчтүү мамлекетпи, күчү жокпу, атомный бомбасы барбы жокпу, миллиондогон аскери барбы жокпу бардыгын бир калыпка салып койду. Бүт дүйнө жүзү жабылды. Küçtü mamleketlerin yaşosu kişinin ekonomikada oğay boldu. Alemi buna bizden mamlekettin misalı sırttan gelgen tavardın kölömü bizden içki çıkıp atkan tavardın kölömüne karanda 60-70% tüzetti. Oşonun bardı gelmeye kalsa bizde emne sebepte buna kiçi işkanlar toktop kaldı, tekstilinler toktop kaldı, cana başka uçunun barını oylan oturgan paydasına oylan oturgan mezgil geldi. Analiz kılıp, значит, мына Оштого кечеки машина куруу завод. Буга азыр мамлекеттеги колдоо көрсөтүп, арзан кредит бериш керек. Текстилди күчөтүшүбүз керек. Себеп дегенде ошол машина куруу, текстиль, ал эми азык-түлүктүү болсо, жетишерлик кыргызда өзүбүз чыгарабыз негизинен. Себептен да ар бирибиздин айылда, ата-энебизде туган урукта мал бар жана башка бар. Бирок муну дагы өстүрүш керек экени bugün açık aykın oldu. Jardamdın, karızdın iki türü olattı. Biri programalık türde koyduk. Bu, oşol büccettin tartıştığın cavuş için büccet kağına gelgen. Alemi proyektini karızlar da koyduk. Proyektini karızlar ne gizliyen bu dünyalık
финансовлык булактардан келген биздин жол куруу, мына жол куруп атпайбызбы? Электрификация, темир жол куруу, ошолсон чоң проекттерге гана келет. Ал эми кичине проекттерге, мына Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду ушуну азы катуу иштетиш керек. Ушул аркылуу азы завод, фабрика жана башкалар бул мүмкүнчүлүк түзүп берип атат чындыгында. Мына Оштогу машиностроительный завод, Токмоктогу текстильный жана башка майда чүйдө заводдор ачылып атпайбы? Кичинекей ГЭС-тер ачылып атат. Ушунун баардыгы жаңкы биздин банктан насиясын азайтып, Орус Кыргыз өнүктүрүү фондунан ошонун болгон пайдасы. Бирок ал жерде дагы өтө татаал шарттар коюлган да. Ошол шарттарды жеңилдетиш керек. Жеңилдетиш керек да, азыр көбүрөөк биз ким Кыргызстанга баягы өзүбүздүн чыккан сырьёну товар кылып өндүрөм дегендерге аларга жеңилдик түзүп бериш керек. Заводду курганды контролго алыш керек, завод фабриканы. Ансыз куруп кетиш кыйын болот да. Очойгон пайыз менен мына сиз деле турмушуңузда көрүп жүрөсүз, мен деле көрүп жүрөм. Очойгон пайыз менен андан пайда алып, аны куруп кетиш өтө кыйын. Себеп дегенде айыл чарбасында 2-3 гана пайыздан кредит бериш керек. Ал ошондо өзүн актайт. Ал эми бүгүнкү күндө күнөс гана жана башкалардын пайыздары 6-7% болуп кетип атпайбы? 6-7% менен мына мен да күнөс гана менен алектенип атам. 6-7% менен алган кредит бул негизинен гана ошол 6-7% жабыш гана үчүн иштеп калат экенсиң да. Бул жерде дагы айыл чарба министрлиги мисалы күнөс гана иштеп кыйналып өндүрүшөт помидорду, ошол эле бадыраңды. Ал эми сатыкка келгенде Түркмөнстандан, Өзбекстандан, Казакстандан арзан кирип кетип атат да контрабанда менен. Булардын баардыгы эч кандай пайдасын таппай калып атат да. Ошон үчүн буга дагы көңүл буруш керек. Айыл чарбасын туура маселе көтөрүп атабыз. Айыл чарбасына өндүрөбүз, өстүрөбүз десек, биз 1-2% ашпаган гана кредитти беришибиз. Андан ашыгы болбойт. Эми мен толук кандуу маалыматым жок жаңгы жыштык боюнча. Эгерде жыштык боюнча ошол прессага айтылып атканы, бүгүнкү күндө 7-8 адам өкмөттүн структурасындагы адамдар камакка алынган болсо, моралдык түрдө жоопкерчилик өкмөт жетекчисинде болуш керек. Дүйнө жүзүндө мисалы жөнөкөй эле бир өкмөттүн мүчөсү же кандайдыр министрликте ушундай коррупция байкалса, сиз байкап жүрөсүз. Толук составы менен өкмөт отставкага кетет. Моралдык жактан анын канчалык күнөөсү бар, күнөөсү жогун аны следственный органдар же сот чечиш керек. Бирок моралдык жактан жоопкерчилигин эске алып кеткени бул мен туура деп ойлойм. Туура деп ойлойм. Ал эми ошол өкмөттүн 90% ошол эле өкмөттүн калып правопреемниство болуп анын биринчи орун басарынын бүгүн премьер болгону себеп дегенде алдыда 3 айдан кийин, 4 айдан кийин жаңы парламент келет, Кудай буйруса жаңы өкмөт түзүлөт. Ого чейин калганы технический болсо дагы правопреемниство калганы бул туура деп эсептейм. Себеп дегенде ошол ишти аягына чейин чыгарыш керек. Бирок өкмөт ушундай кризистик учурда, ушундай учурда чечкиндүү түрдө чечим кабыл алганды, өзүнө жоопкерчилик кабыл алганды билиш керек. Бирок мына азыр акыркы 5 жылда мода болуп калбадыбы өкмөттө иштегендерди, чиновниктерди отургузуп, кандайдыр бир анын канчалык күнөөсү бар? Злоупотребление деп коет. Злоупотребление деген ал зыян келтирдиби, келтирген жокпу? Же болбосо ошол мыйзамда жазылган бир статьянын экинчи статьяга которгону үчүн камалып атат. 5 жылдын ичинде ушундай традиция болуп калбадыбы? Значит, эгерде ошол жетекчи бир каражатты бул статья эмес башка статья колдонгон үчүн мамлекетке пайда алып келсе ага рахмат айтыш керек, аны камабаш керек. А бизде камалып атпайбы? Көбү камалып өкмөттө мына исполнительный структурада бүгүнкү күндө чечим алыш, чечим чыгарыш өтө кыйын болуп калды. Жоопко тартылып атат да, ал жерден эми аны разбираться этип канчалык мунусу туура туура эмес да. Мына 5 жылда ушундай традиция кирип калганда муну секин жоюш керек. Себеп дегенде
Eğer de memleket paydasını olsa, elin paydasına oşondoy çeçkindü işki varsa, ağa rahmat aytış kerek da, mıyzamdı oşon negizinde tüzdöş kerek. Al emi правоохранительный органдарын көбү түшүнбөйт, экономикалык маселени түшүнбөйт, мыйзамды карайт дагы, мына сен нарушение кылсың деп туруп, көбүн жоопко тартып атат. Биз акыркы ушул 29 жылда башкаруу системасын табалбагандыгын негизи деп ойлойм. Себеп дегенде биз то президент кыла коебуз, то парламент кыла коебуз, то президенттик, парламенттик деп ушундай эле болуп алмашып келгенде ошон үчүн бүгүн убакыт келип жетти деп ойлойм. Эгерде биз парламенттик башкаруу системасын тандай турган болсок, биз толук кандуу парламенттик системага өтүшүбүз керек. Ошондо парламент, утуп келген партия, ошол партия түзгөн өкмөт мамлекет алдында жоопкерчилик болот да, ошол жооп берет. Ал эми андай болуш үчүн парламенттик башкаруу системасына өтүш үчүн анда президентти парламент шайлай турган болуш керек. Но президент номинальный болуш керек, туурабы? А бирок бүгүнкү күндө чындыгын алып келгенде президентти эл шайлайт, парламентти эл шайлайт. Президентти толук эл шайлагандан кийин жоопкерчиликтин бардыгы президенттин мойнунда. Бүгүнкү күндө айтып атышпайбы, кээ бир саясатчылар мисалы президент ошол жоопкерчиликти алып кандайдыр бир өкмөткө кийлигишип чечимдерди кабыл алса, эмне үчүн президент кийлигишип атат деп атат. Ал эми мамлекетте кандайдыр бир кырдаал түзүлүп кыйынчылык болсо президент жооп бериш керек деп атат, туурабы? То есть логика жок. Мен ойлойм, бүгүнкү күндүн конституциясы боюнча президентти эл шайлаганда президент түздөн түз мамлекеттин алдында жоопкерчилик. Ошон үчүн чечкинди кээ бир кадамдарга барганы бул эң туура. Ал эми парламентте дагы кош бийлик болуп калганда 2010 жылы алынган конституция бул кош бийликти туудуруп койду. Бул ушундай кандайдыр бир талаш тартыш, кандайдыр бир жоопкерчилиги жок конституция деп туруп мен башында эле айткам, эсиңизде болсо ошол мезгилде айткам, муну оңдош керек деп. Парламенттик болсо анда толук кандай өтүшүбүз керек. Бүгүн эл да ошол талапты коюп атат. Мен ойлойм, Кыргызстанда күчтүү президенттик бийлик болуш керек и күчтүү парламент, ошол тең салмактуулукту сактай турган отчетту сурай турган парламент болуш керек. Парламент мисалы аткаруу бийлигине аралашпайт, бирок сурайт, катуу талап. Мына Америкада деле мисалы президент дагы, өкмөт дагы президенттин колунда, а конгресс, сенат алардын укугу бар ошол туура эмес иш кылганга, бөгөт койгонго, отчетту сураганга, баа бергенге ушундай мүмкүнчүлүк бар да. Ошон үчүн баягы 93 жылкы деп эмне себептен көбү кайталайт, көбү ошону айтат, 93 жылкы конституцияда ушундай түзүлгөн да. Ошол анан эң негизгиси биз ата бабадан калган бизге өтүп келген кыргыз салтындагы демократияны конституцияга киргизбей сайын биз өнүкпөйбүз. Биздин каныбыздагы ата салттан калган биздин демократияны киргизиш керек. Ал сөзсүз түрдө конституцияда камтылыш керек. Мен айтайын, өткөн бийликте ата журт партиясы мисалы биз 28 депутат менен келдик. Биз кандайдыр бир мындай күчтүү инсандар келген. Бирок ошол мезгилде биздин 18 депутатыбызга ар түрдүү нерсени ойлоп таап иш козгоп бардыгын айдады. Камаганын камады. Камаганга конституцияны түздөн түз тебелеп туруп камады. Себеп дегенде эгерде депутатты ошол 10 жылдан кийин кабыл алынган конституциянын негизинде оор кылмыштын үстүнөн кармап алса, парламенттин уруксаты жок жоопко тартканга болот деп турат. А конституцияда да жазылып турат. Эгерде ошол кабыл алынган конституцияга чейинки мурунку конституциянын негизинде жаңы конституцияда каралган статьялар оорураак болсо, ал иштебейт, мурункусу иштейт дегенчи. Ага карабастан конституцияны тебелеп туруп, бул боюнча дагы жооп бере турган учур келет деп ойлойм. Башкы прокурордун, ошол команда бергендердин конституцияда ачык айкын жазылып турат. Ошону тебелеп бизди камады. Көпчүлүгүбүз жоопко тартты. Качан бардыгын коркутуп алгандан кийин мына тез
жана башка кылмыштуулуктардын чыгып атканы парламентти Атамбаев толук түрдө коркутуп, калаганын өткөзүп, калаганын жасаган негизи мына бүгүн көпчүлүгү түрмөдө отурат. Эгер де ошол жерде сын пикирди туура кабыл алып, ошол айтылган сын пикирден туура чечим кабыл алганда бүгүн көпчүлүгү түрмөгө чыкмак эмес. Мен өзүңүз билсеңиз, мага асылгандардын мен таба эмес, тоба деп жүрөм ар дайым. Мен өзүм ошол адилетсиздикти көрүп келгенден кийин мен эч качан каалабайм башкалар бирөөн түшкөнүн. Ошол канчалык мен саясий каршылашым, саясий душманым болбосун, ошол эле Атамбаев, Текебаев жана башкалар, мен бир да жаман сөз айтканым жок. Жаман сөз айтканым жок. Эгерде сот аларды ак десе, ак болуш керек. Эгерде сот булардын күнөөсүн далилдесе, анда башы менен тартыш керек. Бирок ошол таба кылып, статья берип жана башка бул менин мүнөзүмө жакпаган нерсе. Бирок мен ойлойм, Кудай ар дайым, Кудай ар дайым баарын көрүп турат, баарына Кудай жооп берет. Пендеден эмес, ал Кудай алдында да жооп беришин унутпаш керек да. Мен таба кылбайм, тоба кылам дагы жолу. Ошол мага асылгандардын бардыгы түрмөгө отурду. Бардыгы. Аны мен эч кандай тиешем дагы жок. Мен арыз дагы жазганым жок. Мен өзүмүн күнөөсүздүгүмө тарых алдында тастыктайм деп айткамын. Кудайым буйруса мунун бардыгы келечекте боло турган нерсе. Уже тастыкталып бүттү деп ойлойм. Дагы алдыда көп тастыкталат. Ошон үчүн мен кечиримди адам. Бул эми бул кыргыз саясатында гана болуп аткан көрүнүш эмес, бул дүйнө жүзүндө саясий айдыңда сөзсүз түрдө биригүү болот. Саясатта айтып атпайбы, бул негизине мындай карап көрсө, азыр мен ушул саясий 25 жылдан кийин ушуну түшүнө баштадым да, саясий айдыңда жүргөндөн кийин. Мына акыркы жылдар түшүнө баштадым. Мен мурун ойлочумун, саясатта бири-бири менен мындай жигитчилдик, досчулук, кандайдыр бир көз карашы туура келген ушулар аягына чыга. Андай эмес экен. Саясатта досчулук эмес, кызыкчылык деген. Мен ушуну убеждаться этип алдым да, себеп дегенде азыр көрүп атабыз, бул нормальный көрүнүш. Чоң саясий шайлоонун алдында бири-бири менен биригүү, бири-бири менен ажырашуу, бири-бири менен коалиция түзүү жана башка көз караштарын өзгөртүү, бул саясий айдыңдагы дүйнө жүзүндө болуп келген, болуп турган эле ошол эле көрүнүштөрдүн бири Кыргызстанда да болуп атат. Өмүр бою саясатта жүргөн адам анын көз карашына, бирок бул өзүнүн ошол саясаттан биригүүдөн жаштарды алдыга салгандан мунун өзүнүн гана саясий кызыкчылыгы бар. Ошол кызыкчылыгы жетиш үчүн жасап аткан иштери, ал эми баягы жаштарды, бүгүн жаштардын жаш саясатчылар көбү бизден акылдуу эч ким жок деп атпайбы? Мен ойлойм, ал ошончолук акылдуу болсо алданбайт, значит бул жерде ошол убеждать эткен, өзүнүн көз карашына дал келген, ошол кызыкчылыгы бар үчүн биригип атышат. Бул нормальный процесс да, саясатта нормальный процесс. Эми дос катары бири бирибиз менен, мен Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич менен мамилем дос катары жакшы, катташабыз, үй бүлө. Ал эми Садыр Нургожоевич менен катташпаганыма көп болду. Себеп дегенде баягы үчүнчү созувда парламент тарканымдан кийин биздин башыбызга моундай иштер түшкөндөн кийин экөөбүздүн мамилебиз салкын болуп калды. Себеп дегенде ага аябай көп себептер бар. Мен эч капачылыгым жок. Бул саясатта боло берет. Ал эми мен өзүңүз билсеңиз, 2015 жылы мен парламенттик шайлоого да катышканым жок, саясатка аралашканым жок. Биздин партия башка партиялар менен кошулду, бирикти жана чыкты, ушундай болуп. Бул нормальный процесс. Ал мезгилде менен деле эч ким сураган эмес, моундай болот жана башка болот. Ошон үчүн биздин ошол түптөгөнүбүз, түптөп ошол мезгилде элдин кандайдыр бир
жүрөгүнө сиңгени бул ачуучу бул чындык. Бул жакшы чындык. Ал эми мезгил өзгөрүп атат, мезгил убакыт өзүн алып атат. Биздин башкаларга кошулуп кайра чыкканыбыз жана башкалардын бардыгы бул саясий процесстер да. Ошон үчүн мен ойлойм, келечекте эң негизгиси биз элден ошол мезгилде сурулуп чыгып сиз айткандай өзүбүздү өзүбүз саясатчы кылып элдин арасынан сурулуп чыгып түзгөнбүз. Ошон үчүн куугунтукта көрдүк. Мисалы ошол Камчыбай Кыдыршаевдин темир тордон секиргени үчүн жоопко тартканы бул жөнөкөй эле хулиганчылык да. Хулиганчылык. Аны менен жоопко да тартса болбойт. Бул да саясат. Саясатчынын жоопкерчиликке тартылды. Садыр Нургожоевди мисалы Атамбаевдин учурунда камалды, Атамбаевдин учурунда кесилди жана башка болду. Ал дагы ал жерде дагы саясат аралашкан. Саясат аралашкан. Бардыгы мыйзам чегинде болуш керек деп ойлойм да. Только мыйзам чегинде. Ал мыйзамды бирөө жарымы калагандай пайдаланган бул туура эмес. Мен ал китепти жазып атканда эми азыр айтып койсом, Садыр Нургожоевич бүгүнкү күндө азап тартып отурат. Кыйынчылыктар, көп кыйынчылыктар баштан өткөзүп атат. Мен азыр ал жигиттин адресине же кандайдыр бир сын пикир айтсам, бул моралдык жактан туура болбойт. Эми буну жөө жомок деп койсок болот да. Жөө жомок десе болот. Себеп дегенде ошол партиянын ичинде болгон иш, анын бардыгын бул штаб жетекчиси катары Камчыбай Кыдыршаевич ошол тең төрага катары ошол полисоветтин ичинде 5-6 адам. Алардын бардыгы билет биз кандай кылып иштегенбиз. Ким эле жардам бере коет экен? Кайсы ким, кайсы мамлекет келип могу партияга деп жардам бере коет? Ал эми ошол ич арабызда болгон ар бирибиздин кошкон салымыбыз ал ошол биз гана билишибиз керек. 3000 сом эмес, бул очойгон сумма, бул жөө жомок да, андай жоголушу дагы, андай акчаны кандайдыр отчет жок. Бул ойлонуп табылган. Мен айтып атпайм, жомок. Мен ошон үчүн ошол мезгилде айткам. Анда мен дагы жоопкерчиликке тартылып жүргөм. Мен Кудайга койдум дедим. Алла Таала баарын көрүп турат. Эгерде Алла Таала ошол чындыкты билсе, жыяны мен жемени наказать этиш керек. Мен ушундай деп катуу айткам. Ал эми ошол шайлоонун жыйынтыгы. Мен жөн эле жыйынтыгын айткым келет. Ош шаарын кошпогондо мен мисалы Ош областына координатор эле 101 000 голос алганбыз Ош областы боюнча. А Скол областы боюнча 7 000га жетпеген голос алынган. Мына айырма. Мен эми жаман эч жаман айткым келбейт. Ал жөө жомокту бүгүн чыгарып ошол мезгилде канча кандай максат менен, кандай ой менен жазылганын мен дагы билем да. Ошол китеп жазылып атканда ал китеп менин билишимче Белоруссияда жазылган. Ошол жерде болуп жазылган. Ошол жерде ой пикирин айткан адамдардан бери билем. Эми мындайда бул дагы саясат. Бул дагы саясат. Мындай туура эмес нерсени бири бирибизге айткандан биз алысыраак болушубуз керек, бийигирээк болушубуз керек. Пандемия менен күрөшүп атабыз. Пандемия менен ар бир иши күрөшүбүз керек. Мен күрөшүп атам деген ошо үй бүлөмдө мага караштуу иштеп аткан ишкерлер, жумушчулар менен оорубаса экен деп. Эң негизги биздин күрөшүбүз ошол. Экинчи бүгүнкү күндө бардык эле саясатчылардай мен дагы ошо келечекте октябрда боло турган шайлоого даярдыктар, консультация, сүйлөшүүлөр жана башка ушунун үстүндө иш алып барылды. Мен чет өлкөдө эч качан жашай албайм. Себеп дегенде баягы 6 ай бир учурда дарылануу үчүн барганда Кыргызстандын канчалык баалуулугун, сүйгөн мамлекетиңин, элиңи, жериңи сүйүү өтө бийик экен ошол мезгилде мен көргөмүн. Биздин бир дем алып ала турган абабыз, бир урто ала турган
suubuz, анан эли журтубуз мекенибизден ашык болушу мүмкүн эмес. Ал жөнүндө ойлонуштунда ой да болбош керек болот. Бул бир гана Кыргызстанда эмес, ошол Советтер Союзу таркаганда бүт дүйнө ошол Советтер Союзуна кирген мамлекеттердин ичинде болгон. Эгерде ошол мезгилде Россияда дагы, Казакстан, бардык эле мамлекеттер завод, фабрикалардын баары токтогон. Алардын бардыгын эгерде ошол мезгилдеги бийликтин, өкмөттүн саясаты менен сатылган, ошол мезгилде акчаларга сатылган, ал мезгилде акчалар өзүнүн баасы болгон, сатылбаганда бүгүн ал завод, фабрикадан эчтеке калмак эмес. Бетонун бетондой, металын метандай талкалап уже арматурасынан бери башка жак Кытайга сатылып жок болмокту. Ал мамлекеттин ошол мезгилдеги саясаты болгон. Бир гана бизде эмес, бардык өлкөлөрдө. А мамлекет ошол мезгилде жүргөн саясат үчүн ошол мезгилде алган адамдар бүгүн жоопкерчиликке тартат деген бул туура эмес. Мунун баары мыйзам чегинде болуш керек. Башка сөз, ошол ишканалардын бүгүнкү күндө сакталып калып эффективдүү иштеп атабы? Кайсы сферага пайдаланып атат? Мамлекетке эмне пайда алып келип атат? Ошол жагын карап көрүш керек. Анан жөнүндө жулуу алуу, тартып алуу жана башка деген бул жапайчылык андай болбош керек. Биз демократиялык, мыйзамдуу мамлекет түзөбүз деп түзүп жашап атабыз, дүйнө жүзү жашап атат. А бирок бул байлык, бийлик бардыгы кечекидей бир оор болсо, мунун бардыгы эчтеке турбаганын көрдүк го. Ошон үчүн мен ойлойм, бардыгы мыйзам ченеминде, эли журту заманчылык болуш керек. Бири бирибизди көрө албастык, бири бирибизди жек көрүү аябай көбөйүп кетти. Биздечи ушунчалык жек көрүү, мына социалдык тармактарда окусаңыз ооз калгыс сөздөр жазылат. Бул эми уят иш, жек көрүү. Качан биз бири бирибизди урматтап сыйлап, ар бир кыргызды менин бир тууганым, эжем же карындашым, иним же агам деп бирибиз сыйлаганда гана өнүгөбүз. А мындай жол менен ал келечеги жокчу.